табаңыздар. Қылымдап келген қараңғылықтың торын бетінен алып ырғытып, қаншалық тосқолдықтарға қарабастан, қырғыз қыздарының арасынан біріншілерден болып, тұңғыш искусство майданында шиыр жол салып, өзінің кейінгі талай талантты қыздарға үлгі болған қырғыз эстрадасының ел артисті, тұңғыш актрисалардың бірі Анвар Құттыбаева бүгінгі көрсетуіміздің бас қаһарманы. Атабыз өзі қошқордон болот. Атабыз білгері бір жерде селхоз институттың бірінші институты ашылған екен қызыл школ деп қойшыкен. Ошол школға келіп, ошол оқуны бүтіп, ұшу Бишкек шаарында тілмеш болып іштейді. Шаарға үй салып, ұшу Бишкек шаарында тұрып қалады. Ырчынын атасы Келдике Акмат Кудайбергенов. Бишкекте орус тилин билген, билимдүү жана колунда бар бай адамдардын бири болуу менен айланасына ошол учурдагы алдыңкы интеллигенция өкүлдөрүн жана маданий ишмерлерди топтоп, анын шаардагы чайканасында ар дайым белгилүү акын, комузчу, манасчылар үзүлчү эмес экен. Бу жерде Токтогул Советскийдин бурчунда үйү бар болчу. Мен да көрүп калдым. Кайнем алып барып көрсөткөн, аябай мындай чоң үй экен. Анан жана Садыкыптар, Жапар Садыкыптар бала кезинде ошол кайнатанын үйүндө иштечек экен да. Аларды только иштетпей, окутчу экен, кийим алып берчү экен. Мына ошол учурда эжем 11-12 болгон шаарда көп жүрүп ойын шоокторду көрүп, кызыгып, ушу театр жаңы ачылат дейт, артистке кыздарды алат дейт дегенде ушу өзү болбой атам мени ата энеме айтпай өзү качып барып өткөн экен. Өтүп кичине болсо дагы ыргашыктуу экен, өзү ушундай шайыр, мен өзі жақсы, ұшында ерке, ұшында жақсы қыз болған екен. Анвар Бишкектегі пет техникумда оқып жүргенде драма кружокторына үзбей қатыша бастап, 1928 жылы жаңадан түзілген драма театрына артист болып кіруге сұранады. Бірінші ролі болып Островскийдин «Бир тыйын жок эле алтын табылды» аттуу ролун шебердикте аткарат. Айбашева, Мадембилова, Байбатырова, Каримова, Орозбаева сыяктуу кесиптештери менен караңгылыктын торун бетинен алып ыргытып, өнөр майданында алгачкылардын арасында болот. Бирок Анвар роль аткаруу жагынан да, ырдоо жагынан да топ жылдыздын арасынан бөлүнүп чыгып, Бателе айырмалана түшөт. Анан жан төшүптүн, кара чачында кара чачтын, анан Райкан Шүкүрбековдун Жапалак жатпастын комедиясында вот Айшанын ролдорун аткарып, көрүүчүлөргө актёр, артистка катары таанылат да. Ошол кезде ырчылык өнөрлөрү менен тааныла баштаган Абдылас Малдыбаев менен Анвар Куттубаеваны үн табагына жаздыруу үчүн Москвага жөнөтүп, алар аткарган элдик ырлар эл арасына кеңири тарайт. Алай, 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 алай.
1936 жылы музыкалық драма театры түзіліп, Малдыбаев, Власов, Фере, Бірдікте Алтын қыз жана Ажал орнына драмасына музыка жазышады. Экөнді тен Анвар башқы партиялар Шынар менен Зурайқаны атқарып, қырғыз қызының теңсестік ұчырдағы қиын мезгілін атқарғанда, көрішілер рөл менен қошу жашашып, чоң таасири қалтырған. Мына Зулайханы ойнап атқарғанда, Чынарды атқанда залда кишилер ыйлап жүрүшчү. Анвар жүрөгү менен ырдачу, жүрөгү менен ойночу. Биз окуп жүргөн мезгилде Ажал ордуна канча коюлуп, Анвар канча ойногон сайын кайра-кайра эле барып, көрүп ыйлап келе берчүбүз. Шумдуктай аткарчу, үнү да жакшынакай эле. Мен 1937 жылы Фрунзе шаарына келип, Ажал ордуна драмасын көрүп калдым. Зулайканын образы мени дүйнөгө кайра жараткандай болду. Канткенде Анвардай артистка болом деген тилек менен ушул кесипке кийин келип кирдим. Ошо шаарда жашап турганда 1929 жылы кулакка тартат атенемди. Атенемди тартканда бул Анвар эжем, мындан улуу эжем дагы Ажар деген эжем күйөөдө болуп калышат бул жерде. Булар күйөөдө болгондо мен ошондо эмчектекенмин, дагы эки агам, үчөөбүз атабыз менен чогуу Украинага кетебиз. Украинага барып Чалбас деген жерге, Херсон облусу, ошо жерде биз 15 жылга жакын турдук. Анан эженин эң бир өмүрүндөгү эстен чыккыс, көңүлүнөн өчкүз өмүрүнүн барагы 1939 жылы Москвада кыргыз соосун декадасы болот. Ошого катышат. Анвар Кутубаева Айчүрөктө Калиманды ойноп барган. Ажал ордунда деген чоң Жусуп Турусбектин пьесасында Зулайканы керейинен ырдап барган. Айчүрөктө Калиман дегенде жана Гүлчаранын сүйгөнү болуп ойногон. Ушул үч спектакль менен бул киши Москвадагы эмени декададагы Малдыбаевтер башталып, Кийизбаевдер башталып декаданы жеңип алганда салтанат. Сталин туруп кол чапкан. Алкында тұрып, қырғыз үшкізді атайы келіп, старинге. Өзгөтші бірінші декадыда Стагенің жанында тұрған кішіде. Мұна сүрет бар, жаңағы Кривлевский дворецте прием болғанда, именно Анвар Сталин жанында тұрған болды. Айтшы, деге Сталин болып, Сталин приемінде болғанда, кішіне винодон құйып тұрда, жашыл вино кен деп. Андай жашыл винону көргөн жок эле. Кызыл вино көрчү эле анан Сталин менен вино ичтик. Кызыл жашыл вино. Ошол 10 күндүккө барган Айчүрөк операсында Калыймандын образы спектакльде анча чоң орун берилбесе да, көрүүчүнү суктанткан кайталангыз образы ушул убакытка чейин көз алдымда турат. Кичинекей рол болбойт дегенге ошондо түшүндүм.
бүт ошол Москвалык уучу көрүүчүлөрдү дагы тамшандырып таң калтырат да эже. Анан ошо баягы концертти эмени 10 күндүктүн аягында кортунду концертке да катышып анан эжени ошо артисттердин ичинен айымдардан чыккан ичинен Ленин ордену менен. Кийин болсо ошол тиги биздин өкмөт Кыргыз Республикасынын эл артисти деген ардактуу наамды берет. Комсомольская правда гезитинин 1939-жыл 27-майындагы санында белгилүү музыка таануучу Городинский мындай дейт. Декададагы аткаруучулардын ичинен Калыймандын партиясын аткарган Анвар Куттубаева абдан зор таасир калтырды. Аткаруучулук чеберчилиги, үнү боюнча ал Күләш Байсейитова жана Халима Насырованын деңгээлинде экен деп жазат. Отуз тогузунчу жылы биз мына Бишкек шаарында тетиги эмеден номер 5-ден чыгып алып Анвар келатат дегенде жүгүрүп элдин баары кытыр туруп көрүп каралы деп артынан кууп жүрчүбүз. Анан карап келсек Ленин ордену тагылып алып Анвар келатат ай, Анвар эже келтирет. Бул абдан кыргыз элине ушунчалык эмеден чоң эме болгон, салтанат болгон. Фашистик баскынчылар менен болгон согушта ал кыргыз искусство чеберлеринен түзүлгөн концерттик бригадалар менен айрымдарын жетектеп Беларусь, Ленинград жана Украина фронтторунда болгон. Ал эми Брянск фронтунун командачысы Константин Рокоссовский менен жылуу достук мамиледе болуп, тынчтык кечте да катталышып турушкан. Верховный советтин указы боюнча биз 44-жылы кышында Кыргызстанга келдик. Ошол учурда келсек эжекем театрда иштеп аткан экен, өзүнүн бригадасы бар экен. Ошо бригада менен оюн коюп Ташкентке, Алматыга, тияк бияка барып келип турган кез экен. Аты чыгып 27 кишини башкарат экен. Орта зыяда Тамара ханымда түзөбүз деп Казакстан өзүнчө түздү. Ошондо Кыргызстандан Анвар эжени тандаган. Анвар эже иштеген ошол бүткүл эмелердин баарын кыдырып. Анвар эже 1946-жылы тиги Кыргыз улуттук филармониясында би ансамбль уюштурат да. Анан ошол би ансамблини жетектеп эже ийиктей чимирилип бийлеп жекеле үнү эмес. Өзүнүн ошо бийчилик таранты менен дагы көрүүчүлөрдү тамшандырат да.
Бир эң өзгөчөлүгү эң сулуу адам болчу да. Бөлүнгөн сулуунун сулуусу болчу. Келишкен. Анвар эже менен 1960 жылдан көзөткөнгө чейин 1977 жылдын 7 майына чейин үйүнө барып баардашып чыгармачылыгы жөнүндө сурап эме жүрдүм да. Абдан жакшы киши болчу. Адамкерчиликтүү, улуну урматтаган, кичүүнү сыйлаган ушунчалык адамдын руханый жайын жүрөгүнө чок салып сүйлөгөн. Шолчан Анварды Василий Тюриковч деген биринчи кыргыздын башкы дирижеру Ласофе деген бар тең, Абдулас Баталиевден бар тең абдан жакшы көрүшчү, абдан сыйлачу, колуна көтөрүп. Кийинчерээк эжем жакшы иштеп үнү көп болбой бараткандан кийин драм театрга которду. Көрүүчүлөргө актер катары таанылды. Мурун бийчи, анан тиги опера ырчысы катары таанылса, мындай болсо ошол өмүрүн акырына чейин ошо драм театрдын актеру болгондо дагы Тажиев Агабай мыкты классик актер катарында эме болду да таанылды. Анда мен жаңы Ташкент эмесин театрал институтту бүтүп келип түшкөндө мен Анвар эжеге кезиктим. Мени тааныйсызбы дейт Анвар эже. Мен сизди төрөлүлөк деле мен түшүмө кирип тааныгам десем элдин баары күлүп сен ульясың катырсыңбы алы деп. Анвар эженин төрөлүлүк делесе эми ушундан кызар киши да дедим. Дүйнөнү таң калтырган киши да. Кантип тааныбайбыз? Өзүбүздө бир эме чыкса, искусствонун бир жарыгы чыкса, анан биз тааныбайбыз деп турганыбыз уят эмеспи? Карапинанын акыркы күлгөндүн арманы жок пьесасынан Анна Павлованын Токторот Абдымомуновдун атаны Атабектин кызынан Калбы бүнүн Островскийдин Доболунан мына ошол өңдөнгөн орус кыргыз орус композитор эме драматургтарынын ошо классикалык пьесаларында башкы каармандарды ойноп көрүүчүлөргө актер катары таанылды. Сложный творческий путь прошла народная артистка республики Анбар Кустубаева. От участия в массовках до сложных ролей Зулайки из «Отжала Ордуна» Юсупа Турсбекова и Луизы в «Коварстве любви» Шиллера. За творческие заслуги она награждена орденом Ленина, трудового красного знамени и знак почета. В день 50-летия ее пришли поздравить друзья, товарищи по работе, актеры, писатели, представители общественности. Мун бийиктиги, эң бийиктиги адамгерчилиги, жаракөрлүгү, адамгерчилиги бул барлык жагынан төп келишкен адам эле кайран киши. Кайненем аябай сылык, сыпа, адамгерчиликтүү, тасторкон кенен аябай жакшы аял эле да. Аябай мага айтчу, айланайын келиним, кишилер, артисттер көп келет да. Ошолор келген жаркырап, жайнап, чай бергенде күлүп туруп, чай сунуп жүргөн. Алар тамак ичкенде келбейт. Үйдө жүргөнү дагы ушундай жакшы кишичиликтүү, балдарына да күйүндү. Ушундай командировкага кеткенде дагы мага ишенип, балдарды мен көз салып ошентип турчумун. Экинчи уулубуз төрөлгөндө кезде шагайшы коляскамда экинчи этажда турчубуз да. Ошону Москвадан ала келип берген, декадага барганда 58-жылы. Ушу Анварды баркыны ушуга чейин кыргыз эли билбей атат.
чоңдор болсун, өкмөт баш болуп, мен баш болуп, бул аныбарды жакшылап көтөрө албай атабыз. Былтыр Күлөш Байсейтованын 100 жылдыгы болду, жөн эле бир жума Күлөт жетишпедиби? Күндө филармонияда, театрдын баарында эметип, экөө бирдей чыкканда кайната менен Күлөш Байсейтованын кайнене экөө бирдей, үндөрү да бирдей. Казактар таланттуу баалайт экен. Мына бизде талантты мен билгенден бу кимдер тарасыктар баалайт. Мына кимдин Атайдын 100 жылдыгын өткөрүштү, Шекербек Шерколовдун 100 жылдыгын өттү. Мына Манас Ордо деп жакшынакай өзүнчө бир кут казына жасап коюшту. Агана көлдө же нарында же чүйдө барбы? Жок. Вот ошон үчүн талантты баалаш керек, барыкташ керек. Ошо кишилердин өмүрүн өчүрбөй элесин бүгүнкү биздин жаштарга кыргыз болобуз деп атпайбызбы? Анда көргөзүшүбүз керек. Учурда биздин Анвар Куттубаеваны искусство адамдары гана аңдап билбесе, көпчүлүккө тааныш эмес ысымга айланып келет. Өтө өкүнүчтүү. Коңшу казак элинде Күлөш Байсейитованы сураса, бир ооздон Казакстандын биринчи булбулу деп жооп берет. Биз алгачкы кыргыз драма театрынын туңгуч актрисасын, музыкалык жана опера театрынын биринчи солисти жана ырчысы, Ленин ордени менен сыйланган туңгуч аял затын, кыргыз эстеринин эл артисти намына татыктуу болгон биринчи айым Анвар Куттубаеванын элесин сыймык менен айта жүрсөк, келечек муунга тарбия болуп жана маданий коломтобустун чыгаандарын өчүрбөй өткөрүп берүүнү милдет жана барыс катары билишибиз керек. Thank you.